Аллах гана мактоого татыктуу, Аллах гана баардык нерсеге кудурети жеткен, телегей тегиз жараткан жалгыз Алла Таала. Жалгыздык, даңктоолор, мактоолор Аллага гана жарашат. Кийин пайгамбарыбыз Мухаммед Мустафа саллаллаху алейхи ва салламга салам салаваттар болгон болсун. Сүйүктүү пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам адам баласы биринчи кезекте канткенде Алла Таалага пенде боло алат, пендечилик милдетти өтөй алат. Кийин бул жашоодо адашпай, жаңылышпай кантип туура кадам басыш керек? Ошону ийне жибине чейин талдап, түшүндүрүп, өз денеси менен, сөзү менен, деми, сүйүүсү, күйүтү менен бизге көрсөтүп чагылдырып кеткен. Кайсы бир инсандын жашоосунда сүннөт бар болсо, ал адам өтө бактылуу адам. Сүннөттү барктаган адамды Кудайым өзү даражасын көтөрөт, эки дүйнө бийик кылат. Ал адамга шайтан же ал адамдын нафсиси оңой менен аны азгыра албайт. Ал эми жашообузда сүннөт, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам таштап кеткен жол жок болсо, биз бир орунда тапталып, караңгыда кыйнала бермекчибиз. Келечегибиз караңгы болуп калат да. Туугандар, бүгүн эртең быйылкы жыл эсеп менен коштошуу сабак. Ошон үчүн өтө олуттуу сабак. Албетте, коштошкон адамдын табиятында мындай бир, кандай десем, бир оңой коштошо турган нерсе эмес. Адам эненин ичинде жатып көнүп калганда деле, көнүп калганда деле, анткени эң шарияттеги келет акаллу муддатил хамли ситтату ашхур. Бизде ханафи мазхабта эң тез бойго бүткөн 6 ай болот. Ва аглабуху тисъат ашхур. Көбүнчө 9 ай болот. Эненин курсагында анан вакат татулу муддатуху санатан. Эң көп максимум эненин курсагында 2 жыл боло алат бала. 2 жылга чейин кармалат. Билет белеңиз шуну. Шариятта керек. 2 жылга чейин кармалат. Баягы имам Шафии рахимахуллах 3-чү мазхабтын ээси. 2 жыл ошол эненин курсагында болгон деп келет. Эми бул маалымат такташ керек. Анан биздики менен алардыкы мындай тамаша ретинде бири-бирин айтышат да. Эмнеге имам Шафии 2 жыл болду десе алар айтышат. Анткени эртерээк төрөлгөндө силер кыйналып калмаксыңар дейт. А биз айтабыз, жок. Имам Абу Ханифа бул дүйнөдөн кетсин, анан мен келем деп күтүп жүргөн деп айтабыз да. 150-чи жылы имам Абу Ханифа рахимахуллах кайтыш болгондо ал киши келген да. Айтайын дегеним, адам эң биринчи бул жашоого жаралганда эненин курсагы орточо 9 ай болсо, ошол эненин курсагынан ажырап жарык дүйнөгө келгенде дагы ыйлап келет. Анткени коштошуу оңой эмес. Анан бул дүйнөгө келгенден кийин дүйнөгө кыны калып көнүп жашоо өмүр кечиргенден кийин адам дагы зыркырап бул жашоо менен коштоша албай кыйналып жан берет да. Өтө иманды, мындай бир өтө имандуу такыбачылыкты туу туткан адам гана өлүмүнө ыраазы болуп кетпесе көбүнчө адам кыйналып кетет. Жашоодон үзүлө албай, мындайча айтканда элестетиңиз, жаны чыгып чыкпай кыйналат да. Албетте, алгандын бермеги бар, келгендин кетмеги бар. Эми Кудай Тааланын алдыбызда көп өмүр берген болсун. Ошол өмүрдү шариятка шай, туура жашап, сүннөткө ылайык жашоону Аллах Таала насип кылган болсун. Бүгүн эртең акыр коштошуу сабак болот. Коштошуу сабакта баягы жазылма суроо жооптор жок. Азыр мен атайын дайындап келдим. Эгер ушул нерсени үлгүрүп бүтүп калсам жакшы, эртерээк бүтүп калсам суроо жоопко кезек беребиз, болбосо мына ушул нерсенин алкагына токтолобуз. Бүгүнкү сабактын тарызы жана тартиби ой салуу сабагы, ой багуу сабагы. Ар бирибизде пикир калчыбы керек деп керек го. Курани Каримде фала яакилун, адамдар ой жүгүртпөйбү, пикир калчабайбы, айлана чөйрөгө баш бакпайбы, жашоосуна сабак албайбы деген ушундай суроо көп жаңырат да Куранда. Бул сабак тууган ой сала турган сабак. Бул сабак бир тууганым биздин жүрөгүбүзгө мындай бир сана сала турган сабак болсун. Ушул сабактан кийин бүгүн туруп барганда жашообуз өзгөрсүн. Эң биринчи өзгөрө турган учур Алла менен болгон мамиле өзгөрсүн туугандар. Алла менен болгон мамиле бул бир байлыктын, бийликтин негизинде курулбайт. Муну жакшылап угуп коюңуз. Алла менен болгон мамиле бул байлыктын, бийликтин, мансаптын, манчыркоонун же дүйнөдөгү эмне атпай болбосун ал нерсеге курулбайт мамиле. Алла менен болгон мамиле жаратуучу Аллах менен жаратылган пендесинин ортосундагы мамилеге курулат. Биз Алланын жаратылган пендесибиз, демек биздин моюнубузда пендечилик милдеттер бар. Ошонун өтөөсүнөн чыгышыбыз керек болот. Демек ушул сабактан кийин пендечилик милдетти өтөө биздин жүрөгүбүзгө сиңип калыш керек.
багында туктай албай калып атам, молдеке таксыр устаз деген сөз болбош керек. Ошол пендечилик, пенде экенибизди анык билген соң, багымдатка көзүбүз умаштай өзү ачылып, Алла Тааланын парызына тике турган болуш керек. Бул бир. Экинчиси, бүгүнкү сабактан биз жүрөк, назик жүрөгүбүз бар ар бирибиздин. Жүрөктү Алла кандай таң калыштуу жараткан. Мына бүгүн дагы анализ тапшырып, кишине ооруп калган экенмин. Улана ажыга сабакка келдиби билбейм, улана ажыга дарыгерибизге Аллах ыраазы болсун. Кан тапшырып, бүт текшертип келдик. Жүрөк эмне деген назик жаратылган тууган. Алланы таануу үчүн адамдын денесиндеги жүрөккө тигилсе эле жетиштүү болот. Эмне деген назик жаратылган. Назик жүрөк кыска жашоодо 60, 70, 80 жыл аралыгында эмне деген нерсени жүрөк өзүнө кабыл албайт. Эмне деген нерсе менен жүрөк иштешпейт да. Ошол жүрөк мусулман адамдын жүрөгүндө Аллага болгон, жаратуучуга болгон сүйүү орносо, сүйүү отурса, ошол жүрөк, жүрөктүн чөйчөгү толтосо, Аллага, жаратуучу Аллага, Алланын элчисине болгон сүйүүгө толсо, ал адам багымдатты каза кетирип уктап калуу эмес, түнкүсүн тахаджутту, тахаджут маалында мемиреп уктап кала албайт ал сүйүүгө толгон жүрөк. Ал кантип Алланы сүйөм деп туруп, кантип түнкүсүн Аллах менен баарлашып, дидарлашып, Аллах менен сүйлөшө турган учурда, Аллахка жалбарып кайрыла турган учурда ал мемиреп тынч уктай алат. Демек ал ырахатты уйкудан эмес, төшөктөн жаздыкка башты коюп, балышка башты коюп жатуудан эмес, Аллага туруп, татынакай тазаланып, ички сырткы тазалыкка көңүл буруп, дааратын сонун кылып алып, эки рекет болсо да окуп, Алла менен сырдашып, Алла менен баарлашып, көз жашын төгүп, э Алла, мына бүгүн, бүгүн мен буга чейин кандай адам элем? Сен кандай мүмкүнчүлүк бердиң? Эми бул барагымды, эми жашоомду эми ак барак менен баштаймын. Бүгүндөн баштап мен сенин менен келишим түзөмүн Аллахым. Сен өзүң мага жетиштүүсүң. Мага жардам бер, мындан кийинки жашоом ыймандын нуруна бөлөнгөн жашоо болсун. Мындан кийинки өмүрүм илим, билимдин жашоосуна чөмүлгөн жашоо болсун. Маданияттын, адеп ахлактын бир эрежесине туура келген жашоо болсун деп, бүгүнкү сабактан жүрөктөрдү сүйүүгө толтура турган сабак болсун. Бүгүн үчүнчү, бүгүнкү сабакта ой сала турган сабак, туугандар жоопкерчиликти сезинип биле турган сабак болсун. Адам жоопкерчиликти сезбейинче, ал жашоодо деле аракет анчайын тың болбойт ал. Жашоосунда дагы, акыретинде да адам капилет уйкуда жүргөндөй боло берет. Нес кас болуп, же ойго эмес, же уйкуда эмес, ушундай бир ортодо, мындай арасатта калып, чайналып калышы мүмкүн да. Мына ушул үч нерсени сиздерден суранат элем. Бүгүнкү сабакта азыр могу сиздерге чакан атайын жазып келдик. Мына ушул нерсени окуудан алдын келиңиздер бир. Бир мүнөт убакыт берейин. Баарыбыз ичибизден Кудай Таала менен убадалашып, ниеттерди оңдоп, тобо кылып, анан бир Кудай менен убадалашалы, анан сабакка киришели. Бүгүнкү сабак ыймандын мөмөсү. Аллага шүгүр, баарыбызда ыйман бар деп айтабыз. Аллага шүгүр. Жүрөктө тастыктоо бар, Алланын бир жалгыз экендигин пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям, ошо ыймандын шарттары бар, ошону жүрөк менен тастыктайбыз. Ыйман бул кайып нерсе, көзгө көрүнбөйт, Аллага маалым болгон нерсе, орозосу мал. Бирок жашоодо биз ыймандын үзүрүн көрүш керек. Ыймандын мөмөсүн, ыймандын жемишин биз жашоодо тартышыбыз керек. Тыйкан деле жыл бою жер менен алектенип, мөмө өстүрүп, башка болуп күзүндө ошол жай бою, жаз бою кылган эмгегинин үзүрүн, түшүмүн, мөмөсүн күзүндө жыйнайт. Биздин жашообузда бүгүнкү сабак ыймандын мөмөсү. Жашообузда биз ыймандын мөмөсүн даамын татып атабызбы же кандай? Беш нерсени негиздедим. Анткени динибизде беш түркүк бар, негизги билесиз. Негизги динибиздин белгиси болгон беш түркүк бар да. Келиме, намаз, орозо, зекет, ажылык деген сыяктуу. Адамда да беш кол бар. Туурабы? Беш чоң максат бар жашоодо. Ошол сыңары ыймандын мөмөсүн мен сизге беш кылып мындай жазып келдим. Кыжаалат болбоңуз, бул жерде бир 60га жакын барак бар. Сабак бүткөндөн кийин таркатайын. Азыр бербегеним, сиз муну менен алек болуп калбаңыз барак менен. Сиздин көңүлүңүз, көңүл чордонуңуз айтылып аткан сөздөрдө болсун. Бүгүнкү сабакты кулак менен уксаңыз жетишсиз болот. Жүрөк менен берилип,
жүрөк менен кулакты, жан дүйнөнү байланыштырып туруп уга турган сабак болсун туугандар, суранычы. Имандын мөмөсү. Учкай, бешөөнү санап кетейин. Биринчи, таалим. Илим билим деген сөз, таалим болуш керек. Имандын мөмөсүн, жемишин, үзүрүн, имандын пайдасын биз таалимибизден байкашыбыз керек. Биздин илим билим деңгээлибиз канчалык? Бул бир. Экинчиси тарбия. Биздин тарбиябыз тайкыбы, Кудай сактасын, же тарбиябыз мыктыбы? Мына ушул экинчи тарбиядан байкалыш керек иман. Үчүнчү тазалык. İçki, sırtkı tazalık. Üyübüzdögü tazalık. Birinci özübüz menen tazalık, hazır toktolobuz. Üybülö kütkönsöng, üybülödögü tazalık. Andan kiyin, mamlekette, Kırgızstan mamleketinde ömür sürüp atabızbı? Gözübüzdün karegindey kımbat bolgon, Kırgızstan mamleketibizindegi tazalık, dünya jüzündögü musulman büt ümmeti deŋgelindegi tazalık. Эстеп калыңыз. Birinci talim, ikinci tarbiya, üçüncü tazalık. Jalaŋ tığlar ketet bolgon. Төртүнчү туруктуулук. Туруктуулук. Анткени бизге туруктуулук жетишпей атат. Туруктуулук, стабилдүүлүк, улантуу. Азамалды узакка улантып кетүү. Бешинчиси туган такыбалык. Такыбалык. Такыба деген эмне деген сөз? Араб тилинде такыба мындай түшүнүңүз да. Такыба деген сактануу, этияттануу деген сөз. Такыба адам деген сөз өтө этият, астейдил кадам таштаган адам деп эле түшүнүңүз. Бул термин да, терминди жакшы түшүнүп алыңыз да. Сөздүн төркүнүнө жетиңиз. Такыбалык деген сөз өтө этияттыкты карманган адам. Астейдил мамиле жасаган адам. Мындайча айтканда, өзүнө кир жугузбаган, аркасынан жаман нерсени илештирип албаган адам деген сөз ошол. Сактанган адам. Биз эмнеден сактанабыз? İçki düşman саткын нафсибиздин жамандыгынан, анан сырткы düşman шайтандан, анан акыретте күйүп, алооланып, жанып турган тозок отунан сактанабыз. Демек, такыбалык деген бул сактануу деген мааниде, этияттануу деген маанини билдирет. Беш нерсе: таалим, тарбия, тазалык, туруктуулук, такыбалык. Ар биринин ичине үч нерсени сыйдырып батырдым. Негизги үч нерсе. Ошондо 3-15, 3-5-15, жалпы жонунан бизде 15 маселе бар. Бул жалпы жонунан. Ошол 15 нерсенин алкагында азыр кеп учугун козгойбуз. Ийманыбызды мына ошол нерсе аркылуу, 15 нерсе аркылуу биз таразалайбыз. Таразалаш керек. Мен ийман деңгээлим канчалык? Не үчүн? Не үчүн бул 15 нерсе бизге таразы болот? Ийман берилген адам ийманынын даамын бул дүйнөдө татып, анын үзүрүн көрбөсө, ал акыретте үзүрүн пайдасын көрбөйт. Жакшы угуңуз бул сөздү. Кайсы бир адам иймандуу деп өзүн санап, бул жашоодо иймандын бир пайдасын көрбөсө, ал акыретте анын үзүрүн эч качан көрбөйт. Раматылык Чубак устазыбыз айткандай, рахимахулла, эмне дейт эле? Адам бул дүйнөдө бейишин курбаса, акыретте бейиштен үмүтү болбойт дейт. А бул дүйнөдөгү бейиш көкүрөктүн тынчтыгы, көкүрөктүн жазасы ушул айтылган нерселерде. Ой сала турган сабак. Биринчи таалим. Таалим бул өзгөчө жаш муун, жеткинчек муун, биздин келечегибиз болгон жаштарга абадан дагы зарыл болгон нерсе. Аба канчалык зарыл болсо, жаш муун, жеткинчек муун үчүн таалим, илим билим ошончолук зарыл нерсе. Ушул таалим тармагында туугандар, биз канча байлыкты сарптадык. Мына күз күтүрөп күз келди, той топурлар көбөйдү. Бирок биз той топур көбөйгөнү менен азыр күзүндө окуу мезгили башталды. Илим билим башталды азыр. Канчалык ушуга байлыкты короттук? Бир, канчалык убакыт сарптадык, канчалык көңүл бурдук? Ушул үч нерсе таалимде болуш керек. Байлыгым сарпташ керек, тапкан ташканын. Анан экинчи, ошол нерсе канчалык убайын чегип, санаа чекти, көңүл бурду. Убакыт ажыратты. Мына ушул нерсеге биз көңүл бурушубуз керек. Биринчи таалим жаш муун үчүн зарыл нерсе. А бүгүнкү күндө мен Кыргызстанды саресеп салып карап, атайын ошол милиция тармагындагы иштегендер менен баарлаштым бул тармакта. Анан бул тармакта атайын дарыгерлер менен баарлаштым, жаштар менен алектенген мисалы. Көрсө, биздин жаштар эми баардыгы жаман эмес. Бул жерде пессимизм же башка эмес, болгон нерсени айтуу. Ооруну жашырсаң өлүм ашкере кылат дейт. Бүгүнкү күндө биз ушул нерсени бөксөлүктө толтуруп калбасак, эртең кеч болуп калат. Эртең кеч болуп калат. Бүгүн биздин жаштар байлык табуу, жакшы жашоо камсыздоо менен убара болуп калыптыр. Мектеп курагына, мектептен жогорку окуу жай курагында албетте жанды багыш керек, башка зарылчылык. Бирок ошол зарылчылыкты биздин студент балдар,
мектеп окуучулары зарылчылыкты максатка айлантып алыптыр. Бул өкүнүчтүү маселе. Жан багуу, жакшы жашоо бул зарылчылык. Ал акылдуу, акыл берилген адам деле эмес. Ал кемчонтой, акылы жок жаныбарларда дагы инстинкттүү Кудайым берген түшүнүк ал. Ал жанды багуу. Бирок окуу мезгилинде жаштарга Алла Таала болуп көрбөгөндөй дем берет. Мисалы, өткөн Чубак Устаздын академиясында айттык, медицина тараптан караганда бул түшүнүктүү болуш үчүн. Адам эртең менен багымдатка турганда, багымдат учурунда бир мыкты далилдеп, озон бөлүп чыгат дейт. Йод, табигый абадан йод бөлүнүп чыгат. Бир саат аралыгында гана. Багымдатка туруп кыймылдаган адамга ошол бир канча ооруларга Алла Таала шыпааны жаратып берет. А муну Бухарида айтып койгон. Сахих, тастыкталган хадисте пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям айтат, айшлебиз жеткирет ал хадисти. Бурикат ли уммати букурха. Менин үммөтүмдүн таң маалында, таң заарында эртең менен береке чачылган дейт. Ошол берекенин бири мына ден соолук жааты. Ошол сыңары эртең мененки убакытка гана берген. Эмнеге мен муну айтып атам? Азонду табигыйатты эмнеге эртең менен берген? Анткени эртең мененки убакыт көбү уйку менен алек боло турган убакыт. Кудум ошол сыяктуу жаш кезекте Алла болуп көрбөгөндө илим, билимге талпынуу, курч акыл, курч зээн, туну ой пикир берет. Эгер ошону биздин жаштарыбыз мектеп курагынан, жогорку окуу жай убагында студенттик кезинде туура пайдаланбай калса, ал өтүп кетти деген сөз. Кандай эле багымдаттагы убакытты уйку менен өткөргөн адам бир канча береке жакшылыктан кечирип коёсуз. Куру жалак калгандай жанагы жаштык кезде илимге, билимге арнабаган адам өмүр бою өкүттө өтөт. Кечирип коюңуз. Өмүр бою өкүттө, өмүр бою өкүнүчтө өтөт ал адам. Таалим мына ушул жаш мууга абадай зарыл. А биздин жаштар эмне менен алек? Синтотроптук заттар бар жанагындай Telegram аркылуу ошо баңгы заттарды окуу куралында кылмышка тартылуу маселеси жеңилирээк болуп калат экен да, мыйзам ал нерсеге толук каралган, бирок мыйзам катаал мыйзам болбогондон кийин жанагы баңгы зат менен балдар алек болуп атат да мектеп учурунда. Мектеп учурунда. Ууланып калып атат. Анан досторубуз айтты туугандар, болгон факт. Мен өзүм да баягы кеч адамдардын маселесин кетип калам, Египетке кеткенге чейин маселелерди уктабасам уктабай эле коеюн деп уйкуну курбандыкка чалып, адамдардын маселелерин чечип, кеч анан кайтып калганда алыскы тарапка. Жанагы кечки кафе барлардан эми түнкү клуб жок экен, жанагындай мамлекет жакшы күрөшөт, бирок кафе барлардан ишемби, жекшемби эс ала турган күндөрү 17, 18, 19, 20 жаштагы кыздар мас болуп чыгып атат туугандар. Атайын ошол кыздарыбызды, карындаштарыбызды күтүп турган таксилер бар экен, атайын ошол тармакта. Алып барып бузукучулук менен алектене турган. Ошол 17, 18, 19 жаштагы биз бардыгы эмес албетте. Арасында 5 кол тең эмес экен. Ошол кыздардын келечеги кандай болот? 1. Ошолор кандай эне болот? 2. Ошол учурду пайдаланып аткан эркек жашоосунда эмнеге туушугуп жолугат? 3 бул. Ошол биздин карындашыбызга, ошол биздин кызыбызга. Шейх Рамадан Бути устазыбыз айтат, жаштарга китеп жазган, кайсы бир коомдун, мамлекеттин жаштары бузулса, ата-энеси же тарбиячысы, мугалими күнөөкөр эмес, жалпы коом ортак күнөөкөр болот дейт. Кыяматта бир жаштын бузулганы үчүн каарысынан жашына чейин бардыгы жооп берет чекедем дейт. Анткени биз коомбуз, анткени биз мамлекетпиз биз. Биздин жаштар ушу менен алек болуп атат туугандар. Атене каякка карап атат? Байлык деп, негизги байлык деп эмнеге көз жумуп коюп атат? Эмне үчүн көпчүлүк эркектер үчүн үйү жөн эле жатакана болуп калып атат? Иштеген ишин колко кылып, шылтоо кылып, милдет кылып, аялына корсулдап, балдарына корсулдап, балдарынан кабар албастан кийими бүтөн, тамагы курсагы ток болсо, ошого ыраазы болуп, маз болуп, эмне үчүн жатакана болуп калып атат? Атасы өзүнүн кыялында, аял аны менен кызганыч менен убара, балдар талаада калып калып атат туугандар. Кыяматта ар бирибиз жооп беребиз. Кыздарыбыздын ошондой акыбалга, өкүнүчтүү акыбалына калганда кечирип коебуз, биз жооп беребиз, сиз менен биз жооп беребиз. Демек биринчи имандын мөмөсү таалим. Бул жаш муунга таалим өтө зарыл маселе. Ушундай тынч заманда, ушундай бейпил турмуш заманда, ушундай эми орто эсеп, орточо айтканда бардарчылык заманда окутпаганда биз качан окутабыз? Туугандар, суроо. Бүгүнкү сабак жүрөк менен жооп бере турган суроо. Тил менен же акыл менен эмес, акыл менен жүрөктү байлап жооп бере турган. Качан окутабыз бүгүнкүдөй шартты окутпасак, качан окутабыз балдарыбызды? Көчкөн Сактанов атабыздын, маркумдар үнүн окутсаңыз,
кыйын, катаал шарттарда балдарын окуткан. Неге биз бүгүн билимди акча ажыратпайбыз? Неге Кыргызстанда статистика боюнча эки нерсе күчөп баратат, көп курулуп баратат? Эми үй жай жагын айтпайлы, ал муктаждык экен. Эмне үчүн бизде тойкана менен аптекалар көбөйүп баратат? Эмне үчүн медицина бизнес болуп аткан жокпу? Неге мынчалык ден соолугубузга карабайбыз биз? Эмне үчүн биз пепсиколаны ичебиз? Эмне үчүн биз газ жанагындай эмне деп коет энергетиктерди ичебиз? Эмне үчүн биз жаш болуп туруп бөйрөктөн ажырайбыз? Эмне үчүн биз таза абага күрөшпөйбүз? Эмнеге биз жашылдандырууга күрөшпөйбүз? Эмнеге тойканалар көп? Эмне үчүн биз сөзсүз 1-2 чейин тойканаларда жүрүш керек? Балким ал адамдардын талабына жараша курулуп атат ал нерсе. А бирок эмне үчүн тойкананын ордуна мыкты окууканалар жок? Эмне үчүн мыкты медиктер жок? Бир адам Кудай таалам байлык берсе, жетимдердин үйүн куруп берүү менен алек болбошубуз керек. Биз жетимдер талаада калбай турган нерсе менен алек болушубуз керек. Адамдар ооруп калгандан кийин ооруга чалдыккандай даарылайбыз эмес, профилактика оорунун алдын алуу менен алек болушубуз керек. Ошондо биз өсө турган эл болобуз туугандар. Ошон үчүн акчаны того терсөз. Тойканага, той топурга, ысырапкорчулукка алыш бериш эмес. Ушунча жыл 50 жыл катташып жагып көргөн эмессиз бир тууганыңызга. Эми жагып каласызбы? Ошол акчанын ашчасын балдардын билимине сарптайлы. 11 жыл балдар үчүн ысырап. 11 жылда эгер бала 5 тилди үйрөнбөгөн болсо. 11 жыл орто мектепте бала 5 тил үйрөнбөсө, бул 11 жыл ысырап тургандар, ысырап. Өзүнүн эне тилин чекчейип билсин. Орус тилин билсин, англис тилин билсин, кытай тилин билсин, дей кайсы, бир канча тилдерин билсин. Тил билсе зыян эмес ага. Биз азыр геополитика башканы сүйлөп аткан жокпуз. Биз баланын келечегин сүйлөп атабыз тууган. Таалим, жаш муун. Мына 3 нерсе бар ар биринде. Биринчи. Жаш муун үчүн таалим абадай зарыл болсо, биринчи, жаш муун биздин инилерибиз илим билимге талпынуу керек. Талпынуу. Бул кыргыз тили жарды тил эмес тууган. Билбеген үчүн бизге жардыдай туюлат. Кыргыз тили эң кенен бай тил. Өткөндө Жанбек деген досум айтат, үй бүлөм рак оорусу менен келинчегим дейт. Келинчегим рак оорусу менен күрөшүп кайтыш болгондо, кыргыздын сөзү менин көкөйүмө тийип, ошонун 100% аныгына, акыйкатына жетип түшүндүм дейт. Кайсы? Кабыргам кайышты деген сөздү дейт. Кабыргам кайышты деген могул жерден күйүт жеп, ичиме жылан киргендей болуп, сойлоп жылан кирет. Жеп келип туруп, кадимкидей кабыргам кайышты дейт. Тилибиз эмне деген бай тил тууган. Илим билимге талпынуу, жөн эле окуп коюу эмес, бизге талпынуу керек бир тууган бүгүнкү күндө. Талпыныш керек. Талпынуу үчүн үйдө микро чөйрө, макро чөйрө деп коет. Үйдө ата-энелерибиз балдарга билимге шыктантып дем бере турган абалды түзүп беришибиз керек. Мен дайым айтам сабакта, кайсыл үйдө китепкана курулбаса, ал келе балдардын келечегине кайдыгер үй бүлө ал. Китепкана куруш керек. Мен Египетте убактылуу болсо да, сонун китепкана кызыма куруп бергенмин. Амал кылган үчүн айтып атам тууган. Китепкана балдарыбыздын бөлмөсүндө Wi-Fi же телевизор эмес, биринчи кезекте китепкана туруш керек. Баланын эси дарты китеп менен дос болуш керек. Биринчи таалимде жаш муун илим билимге талпынуу керек, кечирип коесуз. Жаштарыбыз. Мына ушул таалим. Илим билимди окуш керек. Бүгүн мына медицина тармагында көп жакын дос агаларым бар. Ошолор менен баарлашсам, деңгээл аябай төмөн түшүп баратат дейт. Тааныш билиш менен, акча менен, башка менен бүтүп атат. Өзүнүн билими менен бүткөндөр да бар, бирок өтө бир обурталдуу дейт. Кантип биз эртең ооруп калсак, чала окуп бүткөн тажрыйбасы жок адам астына бычакка жатабыз операцияга. Чала молдо дин бузар, орусчадан окуп алып фатва берип, ата энесин капырга чыгарып, күч колдонуп, агрессия колдонгон адамдан кантип биз эртең фатва сурайбыз? Кантип фатва сурайбыз? Сен аялың менен сиз аялыңыз менен талак сурайын деп барсаңыз, аялың намаз окубаса, никеңер жок, силер капырсыңар десе, биз кантип андан маселе сурайбыз? Кантип маселе сурайбыз? Жаш муун илим билимге талпыныш керек. Экинчи, жаш муун кулактарына күмүш эмес алтын сырга болсун. Улуу муун менен баарлашуу керек. Бизде баарлашуу жок болуп баратат. Жаш муун бир аз дүйнө таап, азноолок акча таап, өзүн билемди көтүп алган. Өзүн билем, өтүгүмдү төргөлөм, мен акылдуумун, мен билимдүүмүн, мен ушундай жашоодон бир ийгилике жеткенмин деп улуу муунду капарына албай
улуу муун менен эсептешпей баарлашмак буякта турсун, алар маани берилбей калды. Бүгүнкү күндө кечирип коебуз, биз улуу муунга, ата энелерибизге, аксакалдарга, апаларга маани бербесек, тез эле биз да маани берилбей жана чакырылбаган конок шыпырылбаган жерде отурат болуп эч ким коомдон алыстап калабыз эртең биз дагы. Эсептеше турган күн келет, жаш муун улуу муун менен баарлаш керек, эл кыдырыш керек. Мына биздин кыйындарыбыз Хусейн Карасаев атабыз, Касым Тыныстанов атабыз чагылган көз жаш жана башка китептерде. Булар эл кыдырган адамдар болгон, элдин оозунан топтогон бул илимди. Кыргыз тилинин алипбесин жана башка жана башка эл аралаш керек. Туугандар, жаш инилерим, карындаштарым, мүмкүнчүлүк болсо өзгөчө эркек жигиттер эл аралап, эл оозунда умутулуп калаткан байлыктарды сактап калыш керек. Бул чоң байлык болуп эсептелет. Ошол адамдар өлүп жок болуп кетсе, өкүнүп каласыз. Өкүнүп каласыз. Кайсы тармакта болбос, сиз мед академияда окусаңыз, ошол тармакта сакал агарган адамдар менен баарлашыңыз көбүрөөк. Интернетте отурбастан ошол адамдар менен көбүрөөк баарлашыңыз. Илим билимге талпынуу бир, экинчи улуу муун менен баарлашуу, үчүнчү тажрыйба топтоо. Бир аз ашыкча байлыкка жеттиңизби? Кымбат унаа алып кереги жок. Кымбат айфон алып кереги жок. Бир дүйнө кезип, билет алып, эгерде визалар бүтүп кала турган болсо, дүйнө кезиңиз. Тажрыйба топтоңуз. Канча жыл окуган теорияны эгер сапарга чыксаңыз, бул жерде тажрыйба, өттө мол тажрыйба болот. Куран-ы Каримде бекеринен афалам ясыру, афалам янзуру, неге адамдар жер бетин кезбейт? Неге адамдар сапар кылбайт? Неге дүйнөнү кыдырбайт деген сөздөр келген. Адам анткени бул аалам, бул да китеп. Бул аалам өзү чоң китеп бул. Ошонун барактарын окуп тааныш керек. А бизде бул аалам деген китеп окулмак буякта турсун. Биз китептин сыртындагы жалтыр-жултур дүйнө, кымбат баалуу көлүк, уна, кымбат баалуу телефондон аша албай калдык. Бул сүрөт мени чагылдырат бул. Ичиндеги нерсе менен таанышыш керек. Мүмкүнчүлүк болсо, тажрыйба топтоп дүйнө кыдырып калыш керек жаш кезде. Муну биздин ата-бабаларыбыз айткан. Атаң барда эл тааны, атың барда жер тааны деген. Бир сөз менен ушунун бардыгын аты болгон. Жаш муун ушул нерсе керек. Экинчиге кеттик биз. Ыймандын мөмөсү тарбия. Жаш балдар мектепте сөгүнүп атат. Жаш балдар уят көрүп атат. Уят көргөндө да бир тараптуу гей эркек менен эркек, кыз менен кыз лесбиянкаларды көрүп атат. Демек, акыл эс ууланып калып атат. Ууга малынып чоңоюп атат. Кандай болот? Адам мамлекет өсүш үчүн бул жер таза ойлонуш керек. Бул жер таза ойлонуш үчүн көргөн нерсеси, уккан нерсеси, жеген нерсеси таза болуш керек. Бүт фильтрация коюлуш керек. Көз бузулса, уккан нерсеси туура эмес болсо, сүйлөгөнү туура эмес болсо, ал каяка барат? Ал туңгуюкка, караңга, жарга барып болду, ал жарын аржагында эч нерсе жок болот. Тарбияга көңүл буралы туугандар. А балдарга тарбия берүү үчүн эмне? Балдарга тарбия берилбейт. Ата эне өзү тарбиялуу болот. Ата эне тарбиялуу болсо, балдары тарбиялуу болот. Ата энеде тарбия жок туруп балдарына берсе, чөмүштөгү казандагы чөмүчкө чыгат дейт, өзүндө жок нерсени кантип берет? Демек бүгүнкү күндө кечиксек дагы, көп убакыттан жедирсек дагы, туугандар, өзүбүз тарбияга келели биринчи. Өзүбүз тарбиялуу бололу. Ошол намазда кандай сапты кармап, имамдан озуп кетпей, кечигип калбай, тазалык менен ички сырткы дааратты айкалыштырып туруп намаз окуп атабызбы? Ушул диндин тазалыгын, намаздын эреттүүлүгүн жашоого алып келишибиз керек болот. Тарбия, тарбия кимдерге керек? Мына таалим жаш муунга керек. Тарбия балдар үчүн. Балдардан алдын ата энелер үчүн керек туугандар. Тарбияга маани берели. Тарбияга маани бериш керек. Туугандар, чет элден коноктор келгенде уят кылбаш керек. Биз кээ бир учурларда уят болуп калып атабыз. Маданиятыбызды кечиресиз. Мен муну ким айтат эгер биз айтпаганда? Маданиятты чыңдаш керек. Бул жерде биздин адеп ахлак көтөрүлүш керек. Келген конок кандай конок болбосун, саясий конок, илимий конок, бул жерде таң калып, таңыркап кетиш керек. Биздин деңгээлдин өскөнүн көрүш керек. Бир сыноо келсе, жакшы келатып туруп, бир сыноо келсе, жаман жагыбыздан мындайча айтканда оң колубуздан кетпеш керек. Маданият, тарбия бүт тараптан биз өсүшүбүз керек. Биз анткени Алла Таала бизге уникалдуу жер, Алла Тоонун койнун берген бизге. Ошого шай жашашыбыз керек туугандар. Тарбия балдар үчүн атылыр. Биринчи, тарбияда үч нерсе бар. Кантип балдарга тарбия беребиз? Ашыкча балаксаактык, ашыкча жалакайлык балдарыбызга кайра балдарыбызды мокотуп коюп атат бул. Биринчи, үч нерсе мында дагы. Балдарды, кыздарды
Турмушка эпчил улууларга сыйчыл кылып чоңойтушубуз керек. Турмушка эпчил деген эмне? Денесин эмгекке каныктырып чоңойтуш керек жаштайынан. Эмгекме? Эмгекке кандырыш керек. Акылын ой жүгүртүүгө, көкүрөгүн иманга сугарып чоңойтуш керек. Бала ой жүгүртүш керек. 2 жаштан баштап, 3 жаштан баштап бала менен сүйлөшүш керек туугандар. 3 жаштан баштап. Мен 3-төн алдыңкыны айтпай эле коёюн. Биз азыр андай эмеге жете элекпиз. Реалдуулук үчүн 3 жаштан баштап бала менен сүйлөшүш керек. Балага ой салыш керек. Талкуулаш керек бир нерсени. Досуңуз менен талкуулайсыз. Досуңуз менен деле жакшы сөздү талкуулап аткан жоксуз сиз. Экинчи аял, үчүнчү аял деги бир нерсени эле талкуулап жүрөсүз. Ал талкууланбай турган маселе ал. Ошону да талкуулайсың да. Сен үйлөнө турган аялыңды талкуулайсың да. Ошол убакытты жарма досторду жыйыштырып, бала менен талкуулап сүйлөшүш керек, баарлаш керек. Баланы ошонтип сүйлө аркылуу жетиш керек. Ой, көкүрөгүн ийман, денесин эмгекке жайкысын, дегендей мындай дебей, айыл калпарып атенебизге ошондой аралаштырыш керек. Бул жерде биз унутуп баратат. Жааттырганды үйрөтүш керек. Атка мингенди, сууга сүзгөндү үйрөтүш керек. Жигиттер жигиттигинен мокоп баратат бүгүн. Быйылкы жыл мына ачыгын айтып коёюн, жигиттердин көбү ыйлап атат. Мурда аялдар ыйлайт эле, жигиттер ыйлап атат. Бүгүнкү да аялдарды эмес, биринчи кезекте жигиттерди, жигиттер чымыркан кыл эч нерсе эмес. Биз көк жалбыз. Биз бүркүтпүз. Эч нерсе эмес. Жигиттин башына 70 сыноо келет. Ошон үчүн ал жигит болот, эрктүү болот деп жигиттерди чыңалтууга муктаж болуп атабыз туугандар. 3 жаштан баштап бала менен баарлаш керек. Турмушка эпчил, улууларга сыйчыл болуш керек. Бизге Американын, Батыш Европанын феминизми кереги жок бизге. Кайната кайненемди кой, мен карьерамды өзүмчө турам деп жалгыз уул атенени карабай 60-тадагы жаш деп бөлүнүп чыгып кетпеш керек. Улуумунга сыйчыл болуш керек. Аларга сый көрсөтсөк, эртең сый көрөбүз. Аларды сый, аларга сый мамиле кылбасак, эртең биз да талаада калабыз, кечирип коебуз. Бул кандай жорук бул? Олуктаса түшүбүзгө кирбеген жорук. Атенесине эртең менен туруп чай бере албаса тууган. Бул нерселердин баарын ал жерден жыйнап акыркы сабактарга көкүрөктөн чыгып аткан сөз. Эртең менен эрте туруп, бир уйкуну чыдап, эне мектепке же жумушка бараарда же мындай болсо дагы бир тамак жасап бере албай, бир эртең менен батасын ала албасак, канткенибизге бала болуп жүрөбүз туугандар. Эсибиз барда этегибизди жыйнап, уятыбыз ачыла электе, шерменде боло электе, эртерээк эсибизди жыйнайлы туугандар. Турмушка эпчил, улууларга сыйчыл бул биринчиси. Көңүл буруңуз. Экинчи, кайрат менен уят керек тарбияда. Эркектен кайрат кетсе, аялдан уят кетет. Эркектер кайрат. Эркектер бүгүнкү күндө канча деген балдар казинодон утулуп калдым деп атат. Канча деген балдар кечирип коёбуз биздин бычакка сап болчу жигиттер 10 мүнөттүк төшөк ырагаты деп, аялдан аял, кыздан кыз деп же өзүнө же мамлекетине пайда алып келбей атат ал мусулман үмөтүнө. 10 мүнөттүк ашып барса аны дале адал жол менен кандырса болот нике менен. Канаат ошончо күчтү башка жака жумшабайлыбы жигиттер? Аркабызда низ калтырбайлыбы? Ясин сүрөсүндө Аллах Таала айтып атпайбы? Ва ма каддаму ва асарахум. Алла Таала эмне алдыга, акыретке эмне жөнөттүң, жалган дүйнөгө эмне из калтырдың деп эки нерседен сурайт. Акыретке эмне жөнөттүң, аркаңа эмне из калтырдың деген суроо болот. Аркабыздан жигиттер келгиле бир из тыштап кетпейлиби? Ошол из биз кабырда жатканда да тынч уктай тургандай, кепилдик бере тургандай, ополдоодой сооп алып келе тургандай иштерди кылып кетпейлиби жигиттер келиңиздер? Мырзалар, кайрат менен уят. Эркектер кайраттуу бололу. Эч нерсе эмес. Бир сыноо келди, эч нерсе эмес. Курама темир куч болот. Аллах билиңиз сиз, чөкпөңүз, мүңкүрөбөңүз. Эркекке сыноо келсе, Алла ошону чыңаш үчүн берет. Эркекке сыноо келсе чөгүп кетчү эмес. Эркек, башыңды көтөр, сен жигитсиң, сен мырзасың, чөкпөгүн, сен көтөрүлгүн деген мааниде берет. Анан бир келген сыноого сынып калсак, кайсыбызга эркек атанып жүрөбүз туугандарыбыз? Эркектер бекем бололу. Эркектер, жигиттер сонунча эрктүү бололу. Күчүбүздү талактан эмес, күчүбүздү тамактан эмес, күчүбүздү элдин талабы менен көрсөтөлү. Журттун талабы менен эсептешип көрсөтөлү туугандар. Эркектен кайрат кетпесин, аялдан уят кетпесин. Аялдан уят кетпеш керек. Аялдан уят кеткени, ыйманы кеткени. Аялдан ыйманы кеткени, бул жашоо ойрон болуп кыйраган ошол болот. Эң уят боло турган аялдан уят кетсе, каякта уят кылат? Эркекте калабы уят? Каарыганда калабы, жашта калабы?
аял заты назик деген уятын сакташ керек. Ушуну бир билиш керек, уятын сактап калса аял заты турмушка чыкпай калат эмес. Уятын сактаса кастарланып, барталып турмушка узатылат. Сөзсүз келет ал нерсе, тагдырында жазылган нерсе. Демек тарбия балдарга биринчиси турмушка эпчил жана улууларга сыйчыл, экинчиси кайрат менен уят, үчүнчүсү адеп ахлак. Туугандар, тарбияда балдарыбызды адеп ахлак маселесин ордуна коёлу. Бүгүн мына дарыгер менен сүйлөштүм. Сөз ээсин табат. Бул сөз көпчүлүккө көрсөтпө дейт элибизде. Жалпы эле айтылган сөз эмес. Кандай? Дарыгерибиз айтып атат. 10 жыл мурда врач менен пациенттин мамилеси өтө жакшы эле дейт. Мен азыр күнүмдүк жашоодон алып сүйлөп атам. Көк эле учуп аткан жокмун. Жашоодогу курч маселелерди козгоп атам. Дарыгер менен пациенттин ортосунда сый бар эле дейт. Кээ бир блогер чалыштар чыгып, албетте 5 кол тең эмес. Ошол медицина тармагында да Кудайдан жоо качкандар бар. Медицина эмес, динде да Кудайдан жоо качкандар бар, туруп бербеген молдолор, саткын молдолор. Жин чыгарам деп аял менен жатып алган молдолор бар, Кудай сактасын. Өзү байлыгы толтура мечитте бир нерсесине жарап койбой, элден дагы деле садага күткөн молдолор бар. Эми арасында болуп калат экен адам болгондон кийин. Биякта деле ошондой адамдар болуп калышы мүмкүн, Карасөзгөй жана башка. А бирок ошентип отуруп бүгүнкү күндө телефон чыгарып келип дарыгерге жакшы сөзүн айтпасат, мындай кыл, дегиндей кыл деп жаш болуп туруп каарылар кезекте турса, атта өтүп жанагы дарыгерлерге копол сүйлөгөндөр кездешти. Үйдө бала, ата эне үйдөн балага тарбия бербестен, ата эне жумуш менен алек болуп, тарбиянын жүгүн дагы, таалимдин жүгүн дагы мугалимдердин моюнуна артып салып, мугалимдерди ур токмок жемек алып калышты. Тууган, дарыгерди сыйлаңыз. Мугалимдерди сыйлаңыз. Мамлекет кызматчылары, милицияларды, молдолорду сыйлаңыз. Оңой эмес аларга. Сиздин тынчтыгыңыз деп, балким ошол милиция же улуттук коопсуздук ККМБ же кайсы бирөө, мен эч кимге актанып, жактанып аткан жокмун. Туура эмес иш кылгандар бар Кудайдын асында жооп берет. Мен мекен үчүн жүрөгүн согуп кызмат кылгандарды айтып атам, мамлекет үчүн, дин үчүн. Биз тынч уйкуда жатканда, биздин тынч уйкуну камсыздоо үчүн уйкунун даамын көрбөй жүргөн эр азаматтар бар. Бул улуттук коопсуздугун кармап, бул милициялыгын кармап, бул мугалим окуп, мына өзүмдүн апам деле мугалим. 5 күн сабак берем деп эмне деген энергиясы кетет байкуш кишинин. Врачтар алган айлыгы көтөрүлдү деген менен булардын жашоосу, Баткендеги чек арачылар, туугандар, бул жашоо тынч өтүп атканы үчүн бир канча адамдарга карыздарбыз. Мына өткөндө Токтогул илимий сапар менен барганда Токтогулда кестен көрдүк, Кыргызстандын жүрөгү деп эмне деген кумурскадай мээнет кылып атат, Кыргызстанда жар көчүп калбасын деп. Бирөөнүн мээнетин баалап коюш керек, бирөөнүн мээнетинин кадырына жетиш керек. Балким канча деген молдолор элдин маселесин уктабай чечип жүрөт, канча деген молдолор элдин көйгөйү деп байкуштар үй бүлөсү тарбия албай калып атат, канча деген эл үчүн мыкты кылган молдолор байкуш элдин көйгөйүн уга берип жүрөгү оорукчан болуп калып атат. Бирөөнүн эмгегин баалоо эң чоң сүннөт болот. Бирөөнүн эмгегинин кадырына жетүү эң чоң сүннөт болот тууган. Сен сакал коюп, сен башка кылып, бирок бирөөнүн эмгегин баалабасаң, анда негизги сүннөтту аткарган болосуң. Болбосоң анда бир тууган кечирип коюңуз. Ошон үчүн адеп ахлакты оңдош керек балдарга, коомдо өнүгүш керек. Улуулар келгенде балдар туруш керек, үйрөтүш керек. Колго суу куйганды үйрөтүш керек. Устукан тартканды үйрөтүш керек. Каяктан биз өзүбүз устуканды билбесек кантип анан балдарыбызга үйрөтөбүз? Сырттан келдиби ата? Эне ушундай даярдаш керек. Бала колундагы телефонун китебин таштап атасын эшиктен тосуп ала турган болуш керек. Улум уун келгенде кош колду узата турган болуш керек. Ушул үч нерсе туугандар. Үчүнчү тазалык. Тазалык өтө зарыл. Тазалык. Биз Кыргызстан деңгээлинде сүйлөй турган болсок, мамлекет деңгээлинде. Мамлекет деңгээлинде тазалыкка муктажбыз биз. Байлар зекети менен тазаланыш керек. Молдолор айтканын амал кылганы менен тазаланыш керек. Дарыгерлер медицинаны эм бардыгы эмес, кээ бир дарыгерлер дейли. Өткөндө ошо жана аял өлүп калган досум айтып атпайбы? Кудайдан коркпогон молдо, Кудайдан коркпогон медицина кызматкери бул Кудайдын астында чоң жооп берип калат экен досум дейт. Эмнеге десем, аялымдын өлөрүн билип туруп эле 80,000, 100,000 дары алдырып коюптур дейт. Бул медицинага мен дайыма медицинаны коргойм. Милиция тартып кызматтарын, улуттук коопсуздук кызматтарын анткени мамлекет үчүн жан берип атат. Анан мугалимдерди дайыма колдойм. Бирок арасында айттым да молдодон деле кемчилик чыгып калат. Жана айтып алдырганын аябай жаман болуп кеттим дейт. Адеп ахлак жаатыны
тазалык маселесин ордуна коюш керек, тазаланышыбыз керек. Буга чейинки жашоо болду, көмүлдү, мындан кийинкисин тазаланалы туугандар. Тазалык бул жалпыга, караңыз, таалим жаш муунга, тарбия балдар үчүн, ата-энелер үчүн тазалык жалпыга керек. Жалпы баарыбыз таза болушубуз керек. Биринчи сырткы тазалык. Дене. Туугандар чекчей эле. 30 жаштагы эркек 60 жаштагы чалдын кийимин кийип албаш керек. 30дасыңбы? 30дагыдай кийим. Чекчей ким? Сен чекчей ким? Сен мекениңде жүрүп атасың. Башыңды көтөр. Эмне көйгөй бар сенде? Чүнчүп кетпе. Зыңкыгын. Сенин кийимиңди көрүп адамдар керек болсо суктана турган болсун. Таптаза кий. Жаңы болбосо да эскини тазалап, үтүктөп, чекчейип жүргүн. Кийимиң сонун болсун. Уяттуу жерлерин жаап, бирок ушундай салаваттуу кийинген. Сырткы тазалык. Денең таза болсун. Жумага келгенде кечирип коёс, сасыган жыт болбосун. Жай намазга, саждага барганда буттун шубалары жыттанып турбасын, кечирип коёс мен муну айтканым үчүн. Намазга шашып, бирок бут кийимдерибиз чар жайып калып калбасын. Намазга шашып, бирок машинелерибиз эгерде биз чыныгы мусулманчылыкты кармай турган болсок, жума айт намаздарында байкуш үй бүлөсүн асты мыйзам сакчылары, милицияларды деле, булардын деле түйшүгүн биз жеңилдетип коймокпуз да. Жумага айт намазга келгенде ирет менен, ирет менен койгондо ошолордун деле бир канча жумушу жеңил болмок да. Оңой эмес да туугандар. Анан намазга шашып кирип, белгилерден эреже бузуп, сөгүнүп, сагынып кирсек, ошо динден түшүнүгү жок болсо эми кандай ойдо калатбыз? Бул эмне үчүн кирип атат намазга деп эйби тууган? Бирөө араптан, Кытайдан бирөө интервьюсун актайын угам да дүйнөлүктөн келди. Айтып атат, араптардын кээ бирлери келет дейт. Бул баардыгына тилди тийгизип аткан жокмун. Анан келет дагы дейт. Жүрү биринчи иштен алдын үйгө кир деп тамак бурайын десем, эмне тамак? Чочко дейт. Чочконун жебей мусулмандар карам дейт. Анан келип мага дүйнөлүк брендтердин копиясын арам жол менен жасап бер дейт. Мен түшүнбөй калам, бул кандай дейт. Сөз кыймыл аракетин айкалышпай атат да. Ошон үчүн суугандар сырткы тазалык, кийим, денениң тазалыгы тууган зыңкыйып жүргөндү кыргыздар үйрөнүш керек биздеги жашап аткандыктар. Азынаалак маяна тапсаңыз да кийгениңиз мындай иреттелип турсун. Кийимиңиз, чачыңыз бүт бар иретте турсун. 30-30, 40-40, 50-50 дегидей болсун. Сырткы тазалык жалпы гусул маселеси. Гусул маселеси. Үйдө аял заты таарат менен тамак жасаганга өтүш керек. Неге уруш көп? Таарат менен гусул жок тамак жасаганда жин шайтан аралашат да ошол тамакка. Гусул жок элестетсеңиз, андан кийин ички тазалык. Ички тазалыкка бир аз убакыт бөлөбүз, кечирип коебуз. Кудай 29 мүнөт калтыр убакыт берсин убактыбызга береке. Ички тазалык бул эмнени максатлабыз? Жүрөк оорулары. Туугандар, мына мен монтуп отуруп алып, бул болду экен, эмне болду бүгүн? Мурдам итип өтөт дебеги да. Бүгүн жүрөктөн өтүлө турган сабак. Бошошуп туруп. Биз мамлекетпиз Кыргызстан. Анын ичинде нечен деген жарандар, мусулмандар бар. Туугандар, бири бирибизди чукуламайды коюш керек. Коелу мына бүгүнтөн чечим чыгаргылачы. Ушул жерден баштайлы Алланын үйүнөн. Кызганышты коюш керек туган. Эмнени кызганабыз? Арабыздан бирөө тың чыкса жаманбы бизге? Ошол бир айылдарда дагы деле мектептердин көйгөйү бар. Биздин айылдын мектеби дагы деле бүтө элек дубалы урап түшүп калайын деп атат аварийный абалда. Бияка жазып көрүштү, бияка жазып көрүштү. Эртең ошо окуп аткан балдарга урап калса эмне болот деп мен кыжаалап болом. Арабтарым да мурдагыдай жардам бере албай калыптыр азыр. Жүрүп эгерде бирөө тың чыкса биз үчүн жакшы эмеспи? Ошонун үзүрүн биз көрбөй эле коелу, эл көрөтпү ошонун үзүрүн? Неге биз көрө албастык? Неге бизде кызганыч бар? Неге бирибиз көтөрүлүп баратса бутунан тартмай бар тууган? Токтотуш керек муну. Буга чейин бул биздин түбүбүзгө жетип жеп келген, мындан кийин дагы жейт. Токтотуш керек. Кыйынбы? Кыйын. Ошон үчүн пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям айткан: "Ла хасад илля ал-гыбта". Кызганыш жок, бирок суктануу бар деген. Кызганбайсың, бирок суктанасың. Эмне? Аллах ошо көргөн мүмкүнчүлүктү мага да бер деп. Колдоп сүрөп коюш керек. Акыйкат сөздү айтып коюш керек. Бул Кудайга жага турган сөз. Неге биз өнүкпөйбүз? Өнүгүүгө себепкер болгон адамды колдобойбуз, жаман акарат сөз айтабыз. Ошон үчүн өнүкпөйбүз биз. Биз аз элбиз тууган. Балким мен эртең өлүп кетермин, бирок ушул сөзүм калсын тарыхта. Биз бир ууч аз элбиз. Аз эл өнүгүүсү дагы тез болот. Неге биз өнүгө албай атабыз? Ичкүйдүрүк, көрө албастык, кызганыч жолун туруп бизге себеп. Туугандар, бири бириңерди карап, азыр суранычы. Кудай үчүн ичкүйдүрлүк кылбайм деп сүйлөшүп койгулачы келиңиздер. Бири бирибизди карап, беттеш мына, мен сизди карайын Усман таксырым. Кудай үчүн ичкүйдүрлүк кылбай, Кудай үчүн көрө албастыкты токтотуп болмондай. Жүрөктү бошошуп жашайынчы. Эмне кыжаалат болобуз тууган? Менин боюм 1.67 экен, бүгүн тактап өлчөп келдим.
Ол деке біраз арықта дейді. Мен Египетке барсам жүрген баяғында қылып. 1.67 болсын деп жүректі қинабай, бос жашабайлы отырғандар. Бияқты сығылып, дияқтан сығылбайшы, бошоп мындайшы. Кеңпейіл болыпшы. Ішкі тазалық үшін. Анан екінші, кешіріш керек туғандар. Келгіле бірімізді дағымда қол алышып, Құдай үшін кешіріш қойылы. А ұшылар менен емес жашы одан да. Усман тақсырым, Құдай үшін кешірішіп, бір ұшы елбіз, бір мұсылман елбіз, кешірмей тұрған не бар? Мұна мен Құдайдың асында көл айтам. Бүгінгі үшін, мендей бір ілімсіз бір өні кім жамандаса, өзімен баштайын, кім менің ақыма кірсе, масқап қарманғандың ішінен де, қарманбағандан да, кім мені жаманда, бидаатшы, мүшрик, кәпір десе де, мен Құдай үшін кешірдім ошолардың бардығын. Жүрегім таптаз мына. Жүрегіме қолымдағы қойып айтайын, Құдай үшін ради Аллаха, братья мои деймін, мен сіздерді кешірдім. Чын жүректен. Чын жүректен кешірдім туған, кешіршелі. Болды. Кімде, кім маған қарыз болса, мен ошоны да кешірдім. Кімге бересесі болса, берейін, бірақ болды. Жаңы жашау баштайлы. Жаңы жашау баштайлы. Бұл Құдайға жағат бұл. Кешіргенді Құдай кешіреді. Біз пайғамбар емес біз. Ошон үшін дос туту, бірөөні сүйі, жақсы көру мәселесінде кемшілігін еске алып жақсы көріш керек туғандар. Кемшілікті өз біз бүгін. Құдайға даштырбасын. Бір өзге дұға қылалы. Сыртқы тазалық, ішкі тазалық, үшінші айлана шөйрі тазалығы. Мен ойлаппын, Бағдаттан кейін еле Бішкекті тазалайды депші. Көрсе саат 1-2-ден бастап тазалаған ақсақалдар бар екен. Жігіттер жұмыс жоқ деп шылтау қылады сұрады. Ошол 50-тан өтіп қалған, 60-қа таяп қалған ақсақалдар көрсе екісі менен жұмыс істейді екен. Бірде барып, 3-4-ке чейін 2 сағатта жуып, шыпырып, тазалап бүтіріп, анан біраз ес алып, тынығып, қайра жұмысқа барады екен де. Жігіттер кішіне қайратты болуш керек. Қайратты болуш керек. Шылтау, даттану бізге жарашпайды. Аялға мейлі еркек, қайсарыңыз қарызданып даттанасыз туғандар. Айлана чөйрө мамлекеттин тазалыгына көңүл бур. Мына, муну аны айдап калдым акыркы күндөрү сабакка бияк-бияка үйбүлөмдү дарыгерге ташып. Эшикти ачат, мен бул нерсени мешитте айтпасам деле болот эле, бирок айтыш керек болуп атат. Мешит ачат, какырат, түкүрөт, ыргытат, бир нерсе кылат. Ошол ыргытып атканда 1.60-тагы бизден атабыз келип ошону терээрин ойлоп коюш керек. Бул мамлекет биздики. Патриот болгондо улак, биз патриоттук сезмей коюш үчүн сөз улак болуш керекпи? Сөз футбол болуш керекпи? Жесес бір молда өліп кетіш керек бі, чувақстаз ұқшаған молда. Туған, шынығы мекеніңіздің қадырына жетіп сүйсеңіз, тазалық мүнен сүйіңіз, жөніле құрылай бекер сезіміңіз. Тазалыққа көңіл бұралы. Бұл менің шарым, бұл біріншіден Алланың жері, біріншіден бұл бөлінуіміз. Осында тура болады, түстірген баштайық. Алланың жаратқан жері, аманат қылған, екіншіден Қырғызстан мамлекеті қылып берді, үшіншіден біздің жер, біздің жер, біздің жердің жүзі бұл. Ким ошол тазалыққа мамлекетінен анын ичинде Бишкек шаарын тазалыгын көңүл бурбаса, ал ошого кыянатчыл ал. Сөзсүз эле сатып, казынадан жеп коюш шарт эмес. Өлкөсүнүн тазалыгына кош көңүл болгон адам өлкөсүнө саткын болуп эсептелет ал да ошол деңгээлде. Тазалыкка көңүл бурат. Биз таза болсок, ошол адамдардын да жумушу жеңил болот. Акча төлөп атат, айлык алып атат эмес. Бул жерде, бул жерде эгер мекенибизди чындап сүйсөк, ошол айлана чөйрөнүн тазалыгына көңүл буралы туугандар. 4-чү туруктуулук кечиресиздер. Кайнак суу жок экен да. Кечиресиздер. 4-чү туруктуулук. Эми аял заты, аял заты ошондой эми ал назик, сезим менен жашайт. Ошон үчүн Алла Таала аял затына талак укугун берген эмес. Таза кезинде талак бербей, үзүрү келип калса, кыйналып калса талак берип коюшу мүмкүн эле да бизге. Ошон үчүн аял затына жума намаз, айт намазына келүү уруксат берилген эмес. Ал аны мындай бир алсыздыгы же бир кемчилиги эмес, ал кайра аялдын толуктугун даңгазалайт. Аял назик, аял күчтүү эркектин көлөкөсүндө болуш керек. Жигиттер, аял күчтүү эркектин көлөкөсүндө болуш керек. Күнгө чыкса какырап күйүп калат. Суукта калса тоңуп калат. Күчтүү эркектин көлөкөсүндө болсо, аялдык назиктиги кулпуруп жаңыланып турат. Жаңыланып турат, кулпуруп турат. Ошон үчүн эр жигиттер туруктуулук менен эркектерге айырмайын. Биринчи эмне де 3 нерседе туруктуу болушу керек тарбияда. Тарбия дегенче бул тарбия 1 күндүк, 2 күндүк, 3 күндүк эмес. Тарбия деген сөздү биз неге жаңылышабыз? Биз балдарды мектеп курагына байлап койгон үчүн жаңылышабыз. Тарбия өмүр бою болот. Тарбия тууган эстеп коюңуз, өмүр бою болот.
Қарып қалған шақта дағы атенен астында тәрбиені алып кете береміз біз. Дүйнені кезіп қанша ілім білім оқсақ та, біз тәрбиеге мұқтажбыз. Адам адамдық екендігін ұмытпаш керек. Кеше қандай еді, бүгін қандай, көзін май баспаш керек. Кім болмасын. Жөнекөй мектептен қарауылшысынан мемлекет басшысына шейін ұшын ұмытпаш керек мизам ченемін. Кеше кім елем, бүгін қандаймын, бүт барына тешелі сөз болсын. И саясат жоқ бұл сөзде. Ошол мектеп қарауылшысынан ажо елдің президент басшысына шейін мен кеше кім елем, ар бір өзіңізге берелі. Бүгін кіммін, ертең кім не болам? Адамдан ақыртуы қабырда жанағылар жейт болды ошол ақыртуы. Пайғамбар ұсалсалам айтады, адамға «Лаукана лібна адама уадияны мен захап» дейді, Бұхары мүслімде келеп бұл. Екі қоқты дейді, екі қоқты қолады алтын берілсе, «Лабытағы асалисан үшіншіні дағы сұрамақ» дейді. Өкө дағы жетпей қалмағы дейді. Адамдың оғызын топырақ қана толтырақ дейді. Ортазар болып жашағанға тұршалы. Өте бай болып кетсең, елін алына шығып сөз тиеді, көз тиеді, елең шалан болып артта қалсаң сөз тиеді. Ортазар жақсы көгінші мұсылман адамға. Ошон үчүн туугандар тарбия маселесинде туруктуу болушубуз керек тарбияга. Канаттар. Экинчи, аманатка кыянат кылбоо. Кудайдын астындагы аманат бар. Намаз, намазды калтырбайлы туугандар. Андан кийин кудайдын астындагы аманат бар, анан үй бүлөнүн астында аманат бар. Инилерим, менен быйыл 2 жолу неке кыйып калдым. Бирок кыйганда дагы бир 45 мүнөт, 1 саатка чакты. Негизи кыйбайт элем. Ошо мешитке дамылдарга молда адамдарға барғыласын тақыр болбай тұлғаштанын жоқ дей албадым да. Ошондо бирок ушул сөзді айттым да. Эки сөзді айтам. Биринчи. Куран-ы Керимде Аллах Таала нике учурунда баарыңызда руккулап ушул сөзді. Нике кыйып аткан учурда эркектен суралат го. Ушул аялды баланча кызы баланчаны, асан кызы Фатиманы никеңе туттуң ба, алдың ба? Өткөн чакта айт дегенде алдым дейт го. Шашпай ойлонуш керек. Жигиттер, бойдоктор ойлонгула. 5 мүнөт, 10 мүнөт ойлонгула. Молда кечине башка нерсени сүйлөп турсун. Алдым деген бир сөздү Куранда Алла Таала ысык көлдөн терең, Алла Таалодон дагы салмактуу сөз деп айтып атаган да. Асман тоодон да оор сөз деген. Ва хазна минкум мисаха гализ. Аялдар силерден нике учурунда оор өтө чоң жоопкерчиликтүү убадан алышкан дейт. Ал убада бир сөз жана алдым деген. Алдым деген ичинде сенин канатыңды кактырбайм, мындайча айтканда элдин көзүндө шерменде кылбайм, урбайм, көк ала кылбайм, ар намысыңды жер менен жексен кылбайм, багам колдон келишинче мүмкүнчүлүгүмө жараша сүйөм деген сөз бир алдымдын ичине кирип кетет. Жигиттер, жигиттер, садагаң кетейин жигиттер. Эмен аялдарды козгобой турайын, келгил ушул аманатка кыянат кылбайлы үй бүлө. Алдым деген сөздүн ичинде бүт баардыгы кирип кеткен. Аял заты дагы бирок ушундай көкөлөп чыгып кетпесин. Кече Марал FM'де отурсак ушу бир карындашыбыз чыгып калды эме деп күйөөм менен ажырашайын деп атам эки балам. Эй жаша, жаша. Жок, жок, ажырашам дейт. Аялдар күйөөлөрүн даттанып чыга берди, чыга берди, бир аял чыкты. Менин күйөөм мына түрмөдө жатат. Ак жеринен кесилди. Мен көрсө аял заты эркек айтып коёт турбай күйөөсүн жамандап. А бул мен күйөөмө зар болуп турам дейт. Күйөөмдүн көйнөгүнө жытына зар болуп турам. Көзү чөп кордосом көзгө зыян дейт. Эркектер аялды урбагыла, алдым деген жана сөзгө аманатты бекем турган аялды эркектин кадырын билсин. Жашоодо ар бир нерсенин ченеми болот. Дистанция, аралык болот. Ошол ченем бүтүп калса, жашабай коёт. Ал 4-5 балаңыз болсо деле. Күйөөңүздү тие берип, жинине тие берип, каза берип кетип калса ал болбойт бир тууган. Токтогул кесине барганда айтышты го. Темирдин дагы ченеми болот экен. Темир дагы чарчайт экен мындайча айтканда. Ошон үчүн тууган бири-бирибиздин бири-бирибиздин мол чөйчөгүбүздөгү сууну төгүп албайлы. Жашоодо өдөлдүү болот. Өдөлдүү болот. Ошондо эркек оң колу жарым колу менен, аял жарым колу менен жана сууну өдөлдүү да төгүп албаш керек да. Суу сакталсын. Суу сакталсын иншаалла. Эр жигиттер тарбияда, балдарга тарбияга туруктуу бололу, аманатка кыянат кылбайлы, анан үчүнчү жигиттик сыпатка бекем туралы. Жигит кебелбеш керек. Кандай сыноо келиптир, кебелбеш керек, курчуш керек кайра. Исхак Разаков атабыз 21-22 жашында эмне деген элдин тагдырын чечти? Эми элдин тагдырын чечти дегенде мен да кабырга чыгарып отурбасын кээ бирлери. Аллах тагдырды берет, кандай себепкер болду дегеним. Кандай туура тандады? Кусейин Карасаев атабыз бир канча өлкөнүн алипесин жазып койду го тууган. Биз кайсарыбызга жашпыз? Мына мен 34 келдим. Балким сиз 24 төсүз, балким сиз 40 тасыз.
жаштыгыбыз каякта? Эмгек кылып каш керек. Ал эмгек кылыш үчүн ой жүгүртүү бийик болуш керек. Максат бийик болуш керек. Туган бизде иман бар. Ошол иман бийик максатка түртүш керек. Жигиттик сыпатка бекем болуш керек. Майдаланбаш керек. Биз майдаланып баратабыз. Аялдан бетер айтышып. Канча эркектер келди. Аялы турат талак маселесин. Эркек турат, айт десең эркек майдаланат, аял ток-ток этерин айтат. Каяка оротабыз жигиттер? Нанча майдаланып атабыз? Аялын жамандаган эркек эркек эмес ал өзүнүн атенесинде. Эгер да ошончолук жашабай калсаң, молдолор эч качан ажырашты деп айтпайт, бирок жашабай жашагың келбесе, атаңа бир жамандап, энеңе бир жамандап, досуңа бир жамандап, ал жашаш керек аялың эртең башка бирөө менен болсо да, жамандаба. Жашабайсыңбы? Тынч бир талак бер, эртең үйлөнүп калсаң да жеңил болот. Бирок жамандаба аны. Ал жашаш керек эртең. Сени менен же башка бирөө менен болсо да, сиз менен же башка бирөө менен болсо да. Жигиттик сыпатка бекем. Жигиттер чөкпөгүлө. Азыр жумуш жокпу? Жумуш табылат. Аялыңыз таштап кетип калдыбы? Мындай бекем болсоңуз кайтып келет. Балалы болалы, Кудай берет, сураш керек. Мекен бар го бизде. Канча алат, алат аянтчасын өтөм, сыймыктанам ошол желегим менен. Өлкөлөрдүн атын айтпай болот, мамлекети жок. Куугунтукта кыйналып жүрүшөт туугандар. Жерибиз бар, элибиз бар. Ошону мындай достойный кыргызча мындай туруктуу бекем жакшынакай урпактарга өткөрбөйлүбү туугандар? Же ушинтип эле талак талак, аялым жаман, эркек жаман, аялым эртең биздин урпактар ошо суроолорду уксо уят болсо керек ошол. Бизде мурда бул тарыхка жазылып атпайбы, ютубка калып атпайбы, башкага китепке жазылат эртең. Булар талактан эле баш чыккан эмес окшойт булар депчи. Ой жүгүртүүнү өзгөртөлү туугандар, жигиттик сыпатка бекем чөгүп кетпейли, ыйлабайлы. Жигит эки нерсеге окшойт. Биринчиси көк чал карышкырга окшойт. Карышкыргыда канча сыноо келет. Бир үйүрдү жүгүнө алат. Жылкы кызганчактыгы башка, анан бүркүт. Бүркүт эмне үчүн анча мынча нерсеге кебелбейт? Анткени ал үстүнөн карайт маселени, биз астынан карап атабыз маселени. Ушунчалык деңгээлде бир туугандардын ортосунда аялдын кийиминин этегинин астынан карап чечилип атат маселелер бул. Ушунчалык катуу айтылган сөз бул. Көңүл буруп коюңуз. Бир туугандар аялынын кийиминин астынан деген уяттуу жеринен эмес, аялдан да төмөн ылдыйтүшүп маселени чечип атышат бүгүн. Бүркүттүк кайда калды жигиттер? Бүркүт кайда калды? Бүркүт шаңшыган асманда жашайбыз. Бийик үстүнө чыгып туруп карап маселени чечет. Маселенин үстүндө туруп чечпесе маселе чечилбейт. Астында туруп чечсең чечилбейт ал маселе. Жигиттер, сөз беребизби? Жигиттик сыпатка бекем болот. Мамлекет үчүн туруп берели, үммөт үчүн туруп берели, үй бүлө үчүн туруп берели, илим билим үчүн туруп берели. Биз кыйналып өтсөк дагы бир адамдын жакшылашуусуна себеп болуп кете эле турган. Биздин өмүрүбүз бир өмүрүбүз. Миң деген өмүрдү гүлдөтүп өтө турган өмүр болсун жигиттер. Ушундай бекем жашайлы максат менен. Андан кийин акыркы 5-чи такыбалык. Такыбалык деген сактануу. Үч нерден сактанабыз туугандар азыр. Биринчиси жалгандан сактанабыз. Жанды сууруп алсын, бирок жалган айтпайлы туугандар. Жалган өтө көбөйүп атат жашообузда. Атасын алдаган, энесин алдаган, аялын алдаган, күйөөсүн алдаган, жумуш берип аткан адамды алдаган, мектебин алдаган, окуу жайын алдаган, молдон алдаган, мамлекет башчысын алдаган. Айтат, алдамчылык көбөйүп атат бизде. Эмне таптык? Суроо, эмне таптык алдамчылыктын аркасынан? Жалганчылыкты жыйыштыралы туугандар. Жалгандык жигитке жарашпайт бул. Жигит жарыбайт жалган айткан. Сөзүбүз жерде калбасын. Туугандар, кыдыралычы бир аз. Өлкө, мекенди кыдыралычы жаштар, мүмкүнчүлүк болсо. Машинени унаан аласыз эртең деле. Азыр унаан менен бирөөнү таң калтыра албайсыз го, туурабы? Бугатти, Ламборджини. Турат го жөн эле чаң басып адамдардыкы. Дүйнө кезели. Кээ бир өлкөлөр бар, мен атын айтпай эле коеюн. Ошолордун достору менен мына көрүп атабыз, мамиле кылсак, жигиттин сөз өлгөнчө өз өлсүн деп жалган айтпайт экен да. Өткөндө бирөө ошол айтып калды досубуз, эме дейт. Мындай алар да тоодо чоңойгон мыкты жигиттер да, бирок мусулманчылык сыпаттарды көрүп ошолордун ыраазы болосуң да. Бир жерге визага тапшырып атыптыр. Виза чыгыш үчүн телефон чалып ооба деп коюш керек экен. Телефону өзү бар визада, бирок досторунда экен. Ооба, мен ошолмун деп айтып кой десе айтып атат. Бир жалган айтып виза алгандан көрө
10 жолу виза чыкпай чындыкты айткан мен үчүн жакшыраак деп атат. Жигиттер, бул деле асылдуулук да. Жалган айтпайлы. Жалган айтпайлы. Чындык менен жашайлы. Жалган айтып бул өзүбүзгө карызгойлукка жетип атат. Чынчыл болалы туугандар. Бул бир. Жалган айтуу каяктан башталат? Жана молдеке нике кыйып атканды коюу башка жакта болуп, башканы ээликтеп кызыктап алдым деген учурдан башталат жалган айтуу. Жалган айтпайлы туугандар. Мамлекет башчыларын элдин кызматын өтөйүн деп ант беришет. Ошондо да ойлонуш керек. Кандай эле жана жаш үй бүлө никеге барып атканда ойлонот, ошондо ойлонуш керек. Илимге аттанып аткан молда да ойлонуш керек. Мен эртең Египетке кетип атам, Кыргызстандан, же бияка кетип атам, Иорданияга, же бияка кетип атам, мен кандай болуп кетип атам? Ошол жактан бале фитна илим алып келбейинби мен? Жакшынакай өмүр сүрүп аткан адам, сен капырсың, сен капырсың деп ортосуна бүлгүн саламбы, жокпу? Ал дагы илиминде чынчыл болуш керек молдодагы. Молдодагы маселесинде чынчыл болуш керек. Эл башчылары да маселеде чынчыл болуш керек. Берген антын өтөсүнөн чыгып, бардыгыбыз кайсыл катмарда болбойлу, мектеби дарыгери дагы. Гиппократтын анты эмес, Кудайдын астында ошо кесипти үйрөнүп аткан ант берген. Ошолор Кудайдын астындагы антында да бекем болуш керек. Жалгандан сактанабыз туугандар, экинчи такыбачылыкты, экинчи үй бүлөнүн акысынан. Билбейм. Бизде ажырашуу көбөйүп атат туугандар. Бир айга жетип жетпей ажырашып. Себебин сурап келсең, болбогон нерселер менен ажырашып атат. Туугандар, болбойт андай. Үй бүлөгө эркек адам эркек, аял айтат, ойунан кайта берет, айта берет, кайта берет. Аялдын күчү эмнеде туугандар, суроо берейинчи. Аялдын күчү эмнеде, ким айтат? Сөзүндө туура айтасыңар, жашоону көргөн адам айтып атат. Аял киши ошо тилинде сөзүндө. Башы ошону бир кармана ошого маани берип, мындай чоңураак максат койбойлубу? Эркек чоң максат коюп, максатынан тайбаса, аялчы бар-бар ойлонот дагы, сөзүнөн да кайтат, жаман куйтулуу ишинен да катып, аркасынан ээрчип кетет. Эркек адам жанагы нерсеге токтолуп калса, болду ал, бардыгы алып кетет ал. Ошон үчүн туугандар, үй бүлөнүн акысынан корколу, балдар томсоруп калбасын. Неге балдардын бүгүн тили кеч чыгып атат? Неге логопедтердин доору жүрүп атат бүгүн? Энеси сүйлөшпөйт курсагында, атасы сүйлөшпөйт. Кана азыр мага Кудай астында кол көтөрсүнчү, жумасына бир ирет калтырбай балдарын китапканага жетелеп алып барган ата энелер көтөргүлөчү колун артымда. Кудай үчүн уялбагыла. Кимден уялабыз? Бир, эки. Кудай үчүн э? Кудай жалган эле көтөрбөгүлө. Ушунча адамдын ичинде эки адам жумасына бир ирет калтырбай балдарын китапканага жетелейт экен. Бул өтө төмөн деңгээл да туугандар. Туугандар, ошон үчүн мечитке жетелеп, китапканага жетелеп, тетчерде ата бейит турат, башка турат, айылга жетелеп, бир аз балдар менен жүрүш керек. Балага убакыт молдо болуп, элдин маселесин чечип өлүп калайын деп атсаң да үй бүлөңө убакыт ажыратышың керек. Ажоо болуп, ушунча мамлекет жүгү турса да үй бүлөңө убакыт ажыратышың керек. Кандай болсоң да үй бүлөңө убакыт ажырач. Үй бүлө үй бүлө ал. Кимден алат? Ата катары менден балам мээрим албаса, бөтөн бирөөнөн мээрим алабы? Ал мээрим албайт ал. Тиги жакшы эле энесин пайдаланып кетет ал. Үй бүлөнүн акысынан корколу. Үчүнчү, жигиттер, атайын жигиттерге тиешелүү сөз айттым. Сөздөн кайтуудан, сөзгө бекем болбогондуктан бизде сөз бекер болуп калды да. Сөздү бере берет, кайта берет, айта берет, ала берет. Бул баарыбызга, мага да сиздерге дагы тиешелүү сөз. Эч ким мындан качып чыгып аткан жок. Мындай келгиле ушундай бир Кыргызстан мамлекетке айлансын, адамдар да ушундай сөз таркасында бул бөлүнүү эмес. Кыргызстан да ушундай экен деп айтсын да, бул рия эмес бул. Булар сөз бербейт экен, ойлонолу, карап көрөлү дейт экен, бирок сөз берсе турат экен депчи. Азыр могу ааламдаш учурунда жакшы жагыбыз менен таанышалы туугандар. Ушул бешөөнү камтыган беш сап ыр. Жана атайын бешөөнү чыгарып чыктым. Кайсы? Имандын мөмөсү таалим, тарбия, тазалык, туруктуулук э азыр. Биринчи таалим. Таалимдүү жаштар кор болбойт. Сулоого сынып козголбойт. Жаштыкты алып билимди түркөйлүк жолун жолдобойт. Жаштар бекем туруш керек. Экинчи. Экинчи бизде тарбия болчу, тарбия. Тарбия зарыл баарынан, башаты баары жашынан. Тарбия маанилүү болот.
Анан тарбия жаш тырмактайынан башталат. Адал рызкы табы. Туугандар уялбаш керек. Адал мээнеттен уялыштын кереги жок. Тарбия зарыл баарынан, башаты баары жашынан, үйдөн тапка көндүрүп, колдой көр жакшы жагынан. Тап. Жана атты таптайт го, сынга келтирип. Баланы да үйдөн тапташ керек. Үйдөн балага тарбия бериш керек. Балдарыбыз туугандар суранычы. Бала бакчага тарбиялоо барып үйрөнсүн. Бала бакчага мектепке эмес. Мектепке барып эжекенин эжекени сыйлаганды үйрөнсүн билимден мурда. Ошондо ошол балага билим конот. Анан барып акчаны берип неге деп мугалимди кокулоп, мугалимди күнөөлөп, дарыгерди күнөөлөп, молдону күнөөлөп, кандай коом болуп барып атабыз туугандарыбыз? Же мугалимди сыйлабайсыз, эми сизге айтып аткан жокмун жалпы жондон. Же дарыгерди сыйлабайсыз, же тартип сакчы милицияны сыйлабайсыз, же молдону сыйлайсыз, кимди сыйлайсыз сиз анан? Анда өзүнчө барып жашаш керек анда, элден кийик болуп чыгып. Үйдөн тапка көндүрүш керек баланы, даярдаш керек мектепкечи. Анан колдой көр жакшы жагынан. Тарбияда кемсинте бербей, баланы чүнчүнтө бербей, балам сенден чыгат деш керек. Еврейлер атың өчкүр. Адамзатка душмандык кылган эм бардыгы эмес, ошол душмандык кылгандар бар жанагындай эмелери. Шайтанга табынгандары. Иллюминанттар, масондор жана башкалар. Ошолор балдарын дем берип атат го туган. Неге биз мусулман болуп дем бербейбиз балдарыбыз? Биз келсек чүнчүтөбүз да балдардычы. Чүнчүтпөш керек. Балдарына колдой көр жакшы жагына. Жакшы жагын бетке кармаш керек. Үчүнчү эмне эле? Тазалык. Нускалуу кепти уккандар, тартипти бекем туткандар, кош тазалык сакташат, жүрөккө көңүл бургандар. Кош тазалык сырткы менен ички тазалык. Анан төртүнчүсү туруктуулук туугандар. Туруктуулук тургузат. Бул кыргызда бар макал. Өзгөчө 2 жыл мурун, былтыр экен 1 жыл мурун. Түгөлбай Сыпбеков атабыздын Ак жол дегени чыккан, ошонун башында ушул макал турат да. Туруктуулук тургузат. Сабырсыздык уткузат. Бекең меркиң болбосо, душманга орду каздырат. Жигиттер эрттен кетпеш керек да. Эч нерсеңиз баардык ордуна келет. Бизде паника көп болуп атат. Мен үй бүл алкагында эле түшүндүрөйүн, калганды ошого салыштырбасын. Аялы кетет же күйөөсү кетип калат, дароо түшөт да. Алла менен болгон байланыш. Бул калыбына келет бул. Атайланып табат ал казыгын. Аял деле келет, бирок ошол мындай ирет менен, тартип менен келиш керек да. Жигиттик эмесин. Эртең келсе кадыр барып төгүлүп калбаш керек. Жигиттигин дагы сактай билиш керек да. Кийин акыркысы такыбалык. Такыба адам кор болбойт. Уятсыз кимсе зор болбойт. Уятсыз адам деген сөз. Уяты жок адам эч качан зор болбойт ал адам. Уяты жок адам ал өлүп калган намысы жок адам болот. Такыба адам кор болбойт, уятсыз кимсе зор болбойт. Миң жалганың бириксе акыйкат сөзгө чоң болбойт. Миллион жалган алып келсеңиз, миллион жалган караандай калп сөз бир акыйкатка күчү жетпейт экен да туган. Миң жалганды миң жалганың бириксе акыйкат сөзгө не болбойт дейт, чоң болбойт дейт. Муну таркатыңыздар, дуба кылабыз эми. 3 мүнөттөй калып туруп дуба кылабыз туугандар. Бүгүн суроо жок, суроо жооп жок бүгүн. Бүгүн тапшырма, ой сала турган. Туугандар, таркатып коюңуздар, э? Анан жетпей калса, кана Айбек мырза каяктасыз? Айбек мырза могу КЖде ошону таркатып берип коюңуз. Туугандар, кечээ мен Марал FM'де отурганда Эмил деген Жалал-Абадтан келген бир тууганыбыз бар эле. Келдиңиз сабакка бүгүн. Сизге сөз бергеме? Сизге апаңызга деп мына могу китепти ала келдим сизге. Тетин берсеңиз. Менин могу үчөөмдү да алып берип койгула жетпей калбасын. Айбек агага бирөөнү бергиле. Азамат келдиби, Азамат? Мына могу экөөнү да бергиле. Туугандар, азыр дубадан алдым, сиздерден бир сөз алайын. Эмки жылы, эми азыр биз илимий сапарга эртең биякта акыркы сабак болот. Быйылкы жыл эсебинен Кудайым акыр кылбасын негизичи. Анан академия, Чубак Устаздын академияда 2-3 күнү сабак болот. 4 күнү Марал FM'де сабак болот. Анан биз билет алып атабыз. Билет алынып калса, Кудайым буюрса Египетке учуп калалы, аман эсен барып окуп келели. Эми илимдин чеги жок экен, үй бүлөлүк абалда. Эмки жылкыга аман эсен болуп келсек, абал жакшы болсо, дини кырдаал дагы мындай тартиптелип үйрөттөлүп жакшы болуп калса, буюрса, мүмкүнчүлүктөр жакшы болсо, Кудайым буюрса, талак маселесин азайтууну каалайт элем мен. Талак маселесин азайтыңыздар, бул бир канча деген сөз айтылды бүгүн?
аялын жамандагандар токтолсун, илимий деңгээлде чоң-чоң суроону сурай турган болот. Жигиттер өзгөрөбүзбү? Кудай астындагы сөз берелинчи. Ушу бүгүнкү сабакты мечитке уккандар, ар бирибиздин үй бүлөбүз, атебиз, мекенибиз бизден пайдалы. Оң колду көтөрүп койчу, өзгөрөбүз, өзгөрөбүз, дуа кылалы. Амин. Аллах Таалам баарыбызга эң биринчи бекем ыйман берсин. Ошол ыймандын мөмөсүн бул дүйнөдө татып, акыреттин бейишинен алдын туугандар бул дүйнөнүн бейишин Аллах Таалам жалпыга насип кылсын. Аллахым туура ой калчаган, тунук акыл, курч зээн берсин. Аллах Таалам таза жүрөк берсин. Дүйнө үчүн бушайман болуп, акырет үчүн кабатыр болбой тынчуктап саткан мындай капилет жүрөктөн Кудай сактасын. Жакшы жүрөк берсин. Алланы эскерткен, мекенди сүйдүргөн, үй бүлөгө күйдүрө турган жакшы бир күйүмдүү боло турган жүрөк берсин Аллах Таалам. Жакшы тил берсин Аллах Таалам. Бирөөнүн жаман айтып көңүлүн оорутпай, туура эмес элди ынтымагын ыдыраткан жаман сөз айттырбай, сенек сөздү айттырбай. Туура сөздү, жалганды сүйлөтпөгөн, туураны сүйлөткөн сөз берсин, тил берсин Кудай Таалам. Жакшыны көрө турган ынсапты көрө турган көз берсин. Жакшыны уга турган кулак берсин Аллах Таалам. Аллах Таалам дене турпатыбызды, Аллах Таалам сөөлөтүбүздү бул дүйнөдө аманат катары жакшы нерсеге иштетип калууну насип кылсын. Кыска өмүрдө бейишибизди куруп, бейишибизди камсыз кылып, аркабыздан ополтоодо ишти калтырууну Кудай насип кылсын. Жалпы элибизге, Кыргызстан элибизге Аллах Таалам тынчтык, амандык берсин. Бөлүнүп жаруудан сактасын. Эл башчы, журт башчыларыбызга Аллах Таалам бекем ыйман, ден соолук, ар дайым туура тандоо, эл үчүн жан үрөп жакшы кызмат кылып атышат. Ошонусун дагы да мыкты кылышты Аллах Таалам насип кылсын. Аллах Таалам ушу эл үчүн эмгегин сиңген дарыгерлерге, ушул мугалим эжекелерге, молдолорго, ошол коопсуздукту камсыз кылып аткандарга, тартипти сактап көзөмөлдөп аткан милиция кызматкерлерине, ким болбосун, баардыгына Кудай Таалам жакшылык берсин. Кудай Таалам бизди кор кылбасын. Кудай Таалам зор кылсын бизди. Ушул жерде кандай отурсак, кыяматта дагы алгачкылардан болуп чакырып, Алланын мээрими пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям салаваты менен бейишке түз керип кетүүчүлөрүнө кылсын. Туугандар, жигитче Кудайдын астында кечириштик, жигитче сөздөрдү бердик, сөздүн өтөөсүнөн чыккан, сөздүн эки кылбаган жигиттерден кылсын. Анан бул бөлүнүү эмес, бөлүнүү эмес. Акыркы сөз кыргызымдын кыздары ыйлап калбасын. Бирахматке арханар рахим. Алла разы болсун жамаат.